Эң жакшы иш аракет кайсы деп сурагандарга жооп. Ассаламу алейкум, урматтуу баардоштор. Абу Хурайра радиаллаху анху айтат: кандай иш аракеттер эң жакшы деп пайгамбарыбыздан сурашканда, пайгамбарыбыз айтты: Аллахка жана анын элчисине ыйман келтирүү деп жооп берди. Андан кийинки эң жакшы амал кайсы деп айтылганда, пайгамбарыбыз саллаллаху айтты: Аллах жолунда согушуу деп мынтип жооп берди. Андан кийинки эң жакшы иш аракет эмне деп айтылганда, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: кабыл болгон ажылык деп жооп берди. Сахих Бухари. Сахабалар бийик ой максаттуу инсандардан болгондуктан, ар дайым эң жакшы, эң абзел иштерди пайгамбарыбыздан сурашкан жана сурап эле койбостон, иш жүзүндө аткарышкан. Акулу кавли хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.